Машалла. Ассалому алейкум, туугандар, мекендештер, Байтүбү каналынын катталуучулары. Бүгүн 10-февраль 2025-жыл, туугандар. Биз Ош областы, Өзгөн районунун Кара Суу эме Кызыл Октябрь айыл өкмөтүнүн Кызыл Сеңир айылындабыз. Кызыл Сеңирде мына ушул аттын жакшысы, аттын сындысы чыгып атат. Буюрса, мына ушул ат боюнча катар көрсөтүп, маалымат беребиз, туугандар. Ээси жанымда, четинен маалымат алабыз. Ушундай жакшы жылкы бизге да насип кылсын деген бир туугандар, лайктан басып турабыз. Четинен маалыматын алалы. Ассалому алейкум. Алейкум ассалам. Ака, бул ат боюнча маалыматын берели. Аттын жашы канча болду? Жашы жазга 5. Жазга 5 асый болот. Машалла, мына. Бою 1,60. Бою 1,60. Порода? Порода карабайыр. Өзүнүн кыргыз жылкыдан? Ооба, өзүнүн эле кыргыз жылкыдан. Машалла. Улакка кандай, чабылдыбы, ака? Улагы гарантия, улак үйүрү гарантия. Улакка дагы, үйүргө дагы коюлду? Ооба. Машалла, мына көрүп атасыздар. Азыр мындай сууп даяр экен, негизи жоон экен да? Даяр. Даяр. Чаба берсе болот. Көчмөр экен да өзү, а? Ооба, өзү көчмөр да. Жоон көрүнүп атат, көрүп атасыздар. Азыр жанынан да көрсөтөбүз. Буту колу тазабы, ака? Буту колу таза, бир тебеленген жери жок. Жебичи? Только пайпак байланып чабылат. Жебичисине деле гарантия. Жебичине деле гарантия дейт мына. Тууган, жакыныраак ушундай токтотчу. Машалла. Мына жанынан да көрсөтөйүн. Ат мыкты экен жаныбар, мына тегиз, караңыздар. Каш кабак, кашкалары бүт тарабынан төп келген жаныбар. Кулак башын көрүңүздөр. Көкүрөгүн дагы андай көрсөтөйүн. Көкүрөгү алдыга чыгып турат экен жаныбардын. Казыктарын, мына туяктарын да көрсөтөйүн. Көрөсүздөр, артыңкы туяктарын да көрүңүздөр. Буттары таза деди сени. Соорларын көрсөтөйүн, машалла. Артындагы. Алды арты тегиз экен, машалла. Атты көрүп, өзүңүздөр дагы баа берип, келип сүйлөсөңүздөр болот. Тарбиясы бүт жагынан келдиби, ака? Бүт жагынан келген, тарбиясы. Жакшы ат. Мына эки жака буроолорун көрсөтүп коелучу. Машалла. Улак тийгенде өзү качат. Улак тийгенде өзү качат. Машалла. Атты көрөсүздөр. Ошо ылдыйга туруп жогору бир узатып коесуң, а? Өтөр, а. Жаныбарды өзүңүздөр дагы көрүп, басыгынан көрүп баа бересиздер. Кое берчи. Машалла, мына куйрукту жайып алып. Кайтарып коем дагы бир. Машалла, мына. Ох, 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 машалла, мына. Уч. Чуркашы жеңил экен өзү, а? Жеңил чуркаштары. Атты көрөсүздөр, туугандар. Улак тийгенде дагы өзгөрөт. Улак тийгенде дагы өзгөрөт. Кулакты тике кылып алып, моюнда тике кылып алып, басыштарын машалла, караңыздар. Келаткан. Жаныбар жеңилдиги жеңил, эми атты келип көрөсүздөр. Буруп туруп мына жылоосун жылоолоп койгон, калып калып жылоолоп. Машалла. Жеңил, мындай өзүн тың алып жүргөн ат экен да. Ака, бул жаныбардын, аттын баасын канчага коебуз? Баасын жакыныраак эле 250 000 деп эле коебуз. Жакын 250 000. Ооба. Кем болот? Кем болот. Машалла, мына. Жактырган адамдарга. Атты көрүңүздөр, кулакты караңыздар. Сыны мыкты жаныбардынчы. Ушундай жакшы сындуу ат издеп жүргөндөр көрсөңүздөр болот. Экранга WhatsApp связь номерин калтырып коебуз. Байланышып, келип, көрүп, минип көрүп, сүйлөшүп алсаңыздар болот, туугандар. Каналга каттала кетиңиздер. Жакшы соодаңыз берсин. Ушундай, туугандар. Тынчтыкта, амандыкта болуңуздар.